Урматты президент мырза. Мен сиздерге абдан чоң ыраазычылык билдирем. Чынында айтканда тарыхта болбогон нерсе болуп, бүгүн баарыбыздын үнүбүздү угуп, ушундай бизге бир дем күч берип, жана ошондой бир жакшы бир мыйзам сактоого чакырып атасыз. Бул чынында эле биздин элибиздин атасы катарында, мындай президент катарында жакшы бир кадам жасап атасыз да. Анан айтайын дегеним 2007 жылы биздин өлкөбүз ошо гендерлик саясатка жакшы бир шарттарды түзүп, ошо 2007 жылы гана биздин айымдар жогорку кеңешке келгенге ушундай шарт болгондо. Ошондон бери жакшы эле болуп келатып, мынакей быйыл жаңы мындай шарттар менен мыйзам, шарттар менен шайлоо өткөндүктөн бир мандаттык округдан Садым Нургожоевич, сиз билесиз, ошо айымдардын жана колдоо ретинде көрсөтүлгөн партийный системанын негиздери кирбей калган үчүн чынында айтканда бүгүн 36 депутаттын ичинде бир гана айым бар. Мынакей эми биз бул жолу көбүрөөк чыгып атабыз, 4-5 айым болуп, Кудай буюрса эми өтүп калар деп ойлойм. Эң татыктуусу айым эмес, жигиттер да отурат азыр. Мынакей. Эми чынын айтканда айымдарга, аялдар эме эркектерге мындай тең келүү өтө кыйын. Биздин абдан көп түйшүктөрүбүз бар. Биз аял гана эмес, энебиз жана башка дегендейчи. Ошон үчүн кандай болсо дагы эмки мүмкүн эгерде өзгөрүүлөр кирсе ошол мыйзамга ушуну эске алып койсоңуздар. Бул биринчиси. Экинчиси, мен ошо өзүмдүн коллегаларыма, кесиптештериме кайрылып кетет элем. Мынакей үгүт иштери башталбай жатып эле жанагылеки чёрный пиар деген балекеттер башталды. Эми ал чёрный пиар деген бул ошону жазап койсоңор эле эл шайлабай коет дегенден алыс болуш керек. Биринчиден авир деген керек. Анан кийин мына Алла Таалам өзү бир тууралайт деп ойлойм. Ошон үчүн чёрный пиарга барбасаңыздар. Жок дегенде бир 10 байлар отурасыңар азыр. Анан гонка болот бири биринен, бул көп берип атыптыр, мен андан көп берейин деп. Өзүбүз үйрөтүп коебуз да мына кандидаттар элди. А эгер өзүңөр бербей койсоңор, шайласаң шайла, шайлабасаң анда тим кой десеңер, анан кийин көнөт бара бара. Анан кээ бирөө дагы жолуң жасап берем дей берет. Трансформатор коюп берем, мектеп салып берем дей берет. Депутатта каражаты жок болсо эмнесине салып берет? Депутатта болгону бир микрофону бар. Мыйзам жазуу укугу бар, ошонун аткарылышын көзөмөлдөө бар. Анан коррупция болуп атса, ичип жеп аткан болсо, министрлердин тизгининен алышы бар. Могу жерде ичип койдуң, жеп койдуң, только по факту, мындай факты менен кармап туруп. Ошол бар, а колунда акча жок. А жолду, трансформаторду, мектеп салганды өкмөт жасайт аны. Ошону түшүндүрүш керек, элдин психологиясына өзгөрчү керек элдин психологиясын. Кандидат келип саган тиги жол килем төшөп бербейт астыңа депчи. Өкмөт жасайт аны. Мен сенин мыйзамыңды жазып берем, сага шарт түзүп берем, мага кайрылсаң сенин маселелериң чечип берем. Адилетсиздик болуп атса, мыйзам иштебей аткан болсо деп биз кандидаттар ошогон элди ошогон көндүрүшүбүз керек да. Саламатсызбы, урматтуу президент мырза, урматтуу чейиндин катышуучулары. Биринчиден, урматтуу Садыр Нуржаевич, мен сизге чоң ыраазычылыкты билдиргим келип атат. Илгери өтө турган кандидат бирөө барып ошо президенттин же өкмөттүн батасын алып кетсе, бүгүн сиз мына 30 кандидатка батаңызды берип бизди чоң жолго узатып атасыз. Анын үчүн сизге чоң рахмат. Экинчиден, жанагы сөз боюнча айтып кеттиңиз кадрлар боюнча деп. Сиз президент болгондо айттыңыз эле, эми мындан кийин только конкурс менен кабыл алабыз. Конкурстан өткөн балдар, кыздар ушул мамлекеттик кызматка кабылданат деп. Мен ошол сиздин сөзүңүздү угуп, агаанып, конкурстун баарынан өтүп, анан кийин ушул 6 жылдан бери бир дагы муниципалдык ишке жетпей жүрөм. Буга чейин мен Лендер районунун акимдин биринчи орун басары болуп иштегем. Бирок ошону мына мамлекеттик кызмат кылам деген өзүм терең оюм, терең ишеним бар эле. Мамлекеттик муниципалдык жумуштун жоктугунан мына ушул шайлоого аттанып кыттабыз, мамлекетке жумуш кызмат кылалы деп. Рахмат Темир мырза. Могу кадр боюнча бизде госкадровый резерв бар топтолгон. Айбек Жунушалиев мырза, микрофонду алып туруп айтып коюңузчу, бүгүнкү күндө канча резервде турат? Биз бошогон аким, зам аким, мэрби же болбосо башка жана зам министрлерби ошол кадрдан издеп атабыз мына. Канча кадр бар депчи? Мисалы
finansist керек болсо, бүт финансистерди алып келгиле, резерв кадров да турганды. Алып келип алгандан кийин бирден карайбыз анан. Кимисинин опыты күчтүү, кайерде иштеген, тазабы, таза эмеспи деп, моуну чыкыр ал деп 3-4-төн чыкырып алып, анан беседадан өткөрүп, анан коюп атабыз. Мурункудай колго тийгенин же бир көзгө көрүнгөн тууганыбызды койгон жерибиз жок. Айбек айтып койчу, канча эме бар? Туура айтып атасыз, Садырбек Кожоевич. Биз бүгүнкү күндө 2 түр резерв бар. Bir rezerv bul degen mamlekettik mekemenin özünün alkagında rezerv tüzülüyor. Al özünün kızmatkerlerinden jana oşol jaka talapker katarı girip atkan kızmatkerlerin rezerv olup tüzülüp kalat. Ekinci bul regionaldık rezerv. Al jerde merlikke özünçü, hakimdikke özünçü, birinci orun basarlıkka özünçü. Anan oşol içinde her bir önü tandaganda biz andan sırtkarı kvalifikasiya талаптарын да карап чыгабыз да. Ал резервде болду эле деп туруп эле кызматтан кызматка коюш эмес, анын дагы квалификация талаптары да туура келиш керек. Андан сырткары биз мына акыркы мыйзамга өзгөртүү киргизилгенде жергиликтүү бийликке жетекчиликти ошол жердин уроженец болбош керек да. Ошондой дагы эми маселелерди карайбыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бизде 4000ден ашык резервисттер бар. Ар бирөөнү ошо ар бир квалификациялык талаптарына ылайык карайбыз. Андан сырткары biz 3-4 талапкерди алган болсок ичинен аны дагы текшерүүгө жиберебиз. Алар ГКНБ-дан, МВД-дан текшерүүдөн өтөт. Көп учурда бизде мындай көрүнүштөр бар. МВД-дан же башка мекемеден өздөрү алып келген справкаларын алганда таза болот, а биздин берген запросторду уже башка маалыматтар келип калган күндөр да болот. Ошондуктан бүт ошол талаптардан өткөндөн кийин гана биз сунуш кылабыз дайындоого. Temir Mirza, ben aytayın degenim mına. Siz bunu şuntu aittiniz ele de otpayız. Aytkanımızda jasap atabız. Men bir 2000'den aşık dep oylogom, andı bir 2 ay murun bolsa kerek. Mına 4000'den aşık rezerv kadrıfta turat mına bizde azır. Ötüp, Gamsumo'dan ötüp, anan rezerv kadrıfta gütü atat. Boşogon orundarga, oşolor dün arasından tandap alıp atabız. Köçöydön algan jokmuz. Bunu kıldık. Nurmattı Sadırın Hocaviç, mende bir soru, bir mesele olup atat da. Buga çeyinki şaylolordu biz bileyiz. Siz sözünüzün sözünüzü de ayıbay jakşı aytıp öttünüz. Bara ben prezidentin batasını algan, başka şu hükümet mücellerin batasını algan adamlar o şaylordu deputat bolup kelçi depçi. Çindigin de oşondoy bolçu. Birok biz buga çeyinki ötkön şaylolordu köp olduk. Men özüm dagı ministerliklerinin borbordok aparatında, ушул эле жогорку кеңештин аппаратында да иштегем. Анан ушул жерде отурганда дагы мамлекет кызматкерлер аналитик болуп эмеспизби? Бул Аламидинден бул өтөткө, Октябрьскийден бул өтөткө, генерал мисалга да, мисал айтып отуруп, генерал Турганбаев өтөт. Тиги акчасы көп, тиги миллионердин жени өтөт деп ойлогонбуз. Бирок акчасы жок, жөнөкөй Дастанбек Кишиев өттү. Бийликке жакпайт деген Васейит Атамбаев өттү. Ошого согон бир топ адамдар келди да. Анан мен дагы өмүр бою ушу жашым 36 болгон мен 10 жылдан ашык мамлекеттик муниципалдык кызматта иштедим. Ушул шайлоо таза өтөт деп мен да ушул жолу аттандым. Элдин алдына чыгалы, эч кандай коррупция болбойт, таза шайлоо өткөрөлү деп элдерге дагы айтып атабыз. Анан кийин бир өтүнүч бар да, Садыр Нургожоевич. Ушул спецслужбаларга, ГКМБга, прокуратура, МВДга жакшылап тапшырма берсеңиздер, Подков, Колосов вообще болбосун да. Эмне дегенде азыр угуп атабыз, биздин оппоненттерибиз мынакей миллионер, сомовый миллионер, миллиардерлер дагы бар, бывший генералдар бар. Эми ушуларга мындай баардыгыбызга бирдей шарт түзүп аткандан кийин ушу Подков Колосовду дагы бир аябай жакшы карап берсеңиздер, көңүл бурганыңызга чоң рахмат. Рахмат Мирлан Мырза, буларга тапшырма берилген, азыр иштеп атышат. Анткени биздин эң негизги максатыбыз, бүгүнкү чогулткан максатыбыз да ошо да. Подкупту мындан ары унуталы. Элдин психологиясын көндүрөлү, шайлоодо акча бербейт деп туруп 32 кандидаттын арасынан тандап туруп, ушул менин кызыкчылыгымды коргоп берет жогорку кеңеште деп шайласын деп атабыз да. Биз тапшырманы берип койгонбуз. Анан эми подкуп кылып кармалып алып, анан дагы бакырбагыла, мына мени подставить этти, анан тигинти минти деп. Ошон үчүн кылбагыла подкупту, мына өзүңөрдөн суранам мен өзүңөрдөн. Ассалому алейкум, урматтуу Садыр Мырза, урматтуу Центризурком жана аткаруу бийлиги жана бардык кандидаттар. Садыр Мырза, сизге 3 сурообуз бар, биздин 3 сунушубуз бар. Биз 3 жылдан бери ушул сизге айталы деп жүргөн нерсебизди да азыр айтып алсак уруксат этиңиздер. Биринчиси бул шайлоо боюнча болуп аткандан биринчи сурообуз, биринчи мына жакшы шайлоону таза өткөзгөнгө шарт түзүп бердиңиз. Бардыгын мамлекеттик кызматкерлер, мугалимдер эч ким качпасын деп.
Бирок ушул нерсеге дагы кыстырма кылып эки категория адамдарды киргизип койсоңуздар, мындан ары таптаза болот. Бул домком жана квартальный. Азыркы учурда мага маалымат келип атат, ошолордун дагы колдорунда бардык спискасы бар экен. Ошо адамдар менен кээ бир кандидаттар барып, соодалашып акчасын берип, ошолорду аралаштырбай койсоңуздар болду. Токтойт бул нерсе. Болду, түшүнүктүү. Мэр көрөт. Мэр көрөт. Эмилбек мырза, срочно порядке ушул, азыр ушул Ленинский район боюнча жок кылгыла. Домком менен квартальныйларды да 12 тапшырма бериңиз, вообще аралашпасын. Бу жигит туура айтат, бу Эртай мырза туура айтты да. Ошо домкомдордо дагы көп нерсе чечилип калат да. Аларда списогу бар, анан мунун буган баралы, тиге баралы деп жетелеп алып кандидаттарды ошонтуп жүргөндөр да бар. Аралаштырбагыла аларды дагы.